Ассалам алейкум, урматтуу шаардыктар, урматтуу Садыр Жапаров, урматтуу Камчыбек Ташиев! Могу шаарга келген жаңы автобусту качан ишке берет? 15-декабрда келет деген автобус, а келгичекти эмнеге планын кылган эмес? Ошол автобустар келет деп, кандай узундукта, кандай неде келерин билген, кечигип келди деп планын даярдап койбойбу. Ал келгенден бери канчадан бери жатат. Анан шаарда бүт маршрутка, маршруткалардын дагы моундай узун болсо бир жакшы, көбүндө короткий, кыска кыска маршруткалар менен шаардын акырына чейин каттайт, моундай кыска маршруткалар менен каттайт. А мэр болсо отурат. Автобус келген, 120 автобус, бир айдан ашып атат, дагы деле ишке түшө элек. А келгендин эртеси эле ишке салыш керек. Бул качан маршруткалар забастовка баштаганда ишке салабы? Ушуну бөлүшсөңүздөр, туугандар. Азыркы Бишкектин мэри эшек такалап эмес, эшек такаласа да бир аз жумуш кылып атат. Питин, баягы питин өлтүрүп отурат да, өзүнүн чиркесин сыгып отурат деген сөз бар Ошто. Бир дагы автобус жок. Ушул жерге 42-автобус эле келет, башка автобус жок. 12-автобус өтүп кетет. Именно мынау микрорайондордун конечный чейин, акырына чейин 42-автобус эле келет, калган бүт маршруткалар келет. Иштин баарын ошолор кылат. Кааласа чыкпай коет, каалаган күнү жатып алат. Булар өздөрүнүкү да эми, бул частный да. А мэриянын өзүнүн келген 100 автобусун мэр кызына сеп кылып береби, кудай билет.